16 январда жогорку кеңештин жыйынынан өкмөт келген чиновниктің шығарылышы азыркы учурда социалдык тармақтарда коомчулук тарабынан катуу сын пикирге алынып атат ә, Сіздің жообуңуз қандай болады? жогорку жиынында жыйынында чиновниктер ұшыл белгиленген тартипті, мыйзамда белгиленген этиканы сақтығы милдеттүү Екінші, массалык маалымат қаражаттарына мен кайрылып кетет Жоғыр кеңештин жыйынынан қуып шықты, выгнали деп жүрет Мұнда жатқанда бұл мындай тема болуп жатат ал жерде видео баяндамасында да жүрөт мен жогорку кеңештин комитеттин чечимине ылайык ошолак отырған чиновник тізмеде жок деген белгіліп, жиындан сіздің баягы сұранам деген маселеменен қайрылдым кайрылдым чиновник залдан шығып кетті бирок мамлекеттик кызматкер ошол өзүнүн түшүндүрмөсүндө айтпадыбы менин жетекчимдин ордуна мындай күтүүсүз жерден келип калдым деп түшүндүрмө берди да ошондой учурда мисалы сиз өзүңүздүн вице спикерлік кызматыңыздан ашыкча пайдаланып жиберген жоксузбу жөн гана эскертүү берип коюу жетиштүү болбойт беле мүмкүн төрагалык кылуучу жогорку кеңештин депутаттарынан кандайдыр сын пикир түшкөндө тигил же бул баяндамачыга Бұл жерде токтор ә, алмазбек сатиевичтин тарабынан конкретті сын пикир түшүп атат баяндамачыга ошого ылайык төрагалык кылуучу же мен сөз анга маани берүсүм зарыл бул жерде экинчи себеп ошол чакырылган чиновник берилген суроолорго так жооп бере албай кагаз жүзүндө жооп беребиз башка жүзүндө маалымат беребиз деген мындай депутаттар да ынандырган жок жалпы керек болсо ошол ә, көрүп жаткан коомчулук болсо аларды дагы жообу жок мына дагы бирден бир себеби ошол болду ошондуктан мына ушундай чечим кабыл алууга туура келди мына социалдык тармактын колдонуучулары вице спикер чынында эле катуу айтып койду өзүнүн мындай атасы менен тең адамга орой формада жыйындан чыгарып жиберди деген пикирлерди айтып атышат да сиз ал адамдан улуу киши катары кечирим сурайсызбы биринчиден мамлекеттик кызматта улуу кичи деген болбойт экинчиден бул өкмөт менен парламент ортосунда дагы конкреттүү маселе боюнча бул жерде талкуу болот бул жерде биз сый көрүп кетиңиз же башка маселеге кирип кетиңиз деген чакыруу болбойт экинчи сиз айткан боюнча бул кечиримдүүлүк улу касиет кечиримдүүлүктөн же бир кандайдыр бир үзүр суроодон адам кичирейип кетпейт же башка болуп кетпейт ошондуктан эгерде ошол Инсанның жеке ойына, же үй бүлөсүнө же кандайдыр бир коомчулукка кандай бир катуу кеткен болсо мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып өзү сурап кетемін.